Айта турган маселе биринчиси: кайсыл элде жүдө көрсөңүз айыпты, ошол элдин уулуна кой айыпты деген сөз. Бул деген сөз динибиздеги аялзаттын урмат сыйы. Азирети Умар ибн Хаттаб радиаллаху таала анху айтат: «Валлахи ин кунна фил джахилияти ма наудду линнисаи амран хатта анзала Аллаху фихинна ма анзал ва касама лахунна ма касам». Биз жахилият доорунда аялдардын эч кандай кадыр баркын билбейт элек. Бирок Аллах субханаху ва таала Курани Каримде, динибизде, шариятыбызда аялдардын урмат сыйын, аялдардын кадыр баркын түшүргөндөн кийин бизге өкүм кылып, биз аялдардын кадыр баркын билдик деди. Демек, мусулман аял заты ал урматталууга тийиштүү. Ал урматталууга тийиштүү болгон аял зат сөзсүз түрдө сенин аялың же эжең же карындашың болушу шарт эмес. Ал ла илаха иллаллах деген калиманы айткан ар бир мусулман аял заты бул урматталууга тийиштүү. Эгерде ал жамандык кылып аткан болсо, эгерде ал сен билген акыйкатты билбестен жаман жолго түшүп аткан болсо, ошону жамандыктан кайтаруу аны уруу менен, аны жылаңачтап алып телефондон тартып дүнүйөгө жарыя кылуу менен чечилбейт. Балким ошонун жаман жолго түшүп атканына эркек сен, мусулман бир тууганым, сен күнөөлүүсүң, сен өзүң айыпташың керек. Сен өзүң айыпташың керек. Пайгамбарыбыз айтат саллаллаху алейхи вассалам: «Иннама нисау шақаиқур rijal». Аялдар эркектердин бир тууганы дейт. Эгерде биз аялдарыбызды күнөөлөп аткан болсок, ошолордун бир тууган эркектерди андан дагы көбүрөөк күнөөлөгөнгө милдеттүү болобуз. Аллах Таала Курани Каримде Бакара сүрөсүндө айтат: «Валахунна мислу аллази алейхинна бил маъруф валирrijали алейхинна даража». Аялдарга милдеттер, ошол эле учурда укуктар жүктөлдү жана эркектерге ошол аялдарды карап, багып, ошолорду тарбиялап, ошолорду көзөмөлдөп, ошолорду асыраган укук, даража эркектерге берилди дейт. Эркектер үйдө кожоюн, бирок ошол кожоюндук аларды багуу, кароо, аларга кам көрүү менен чектелет. Эгерде бага албасак, карай албасак, аларды сактай албасак, анда алар дагы биздин даражабызды Кудай Таала бизге милдет кылып бербейт. Милдет кылып бербейт деген маани, биз аларга тарбия бере алабыз, эгерде ошолорду биз муктаж кылбай бага алган учурда гана, урматтуу менин бир туугандарым.